Жарыя, жарыя, жарыя! Ассалому алейкум, урматтуу аламан улак сүйүүчү, саяпкер жана балбан ага-ини, бир туугандар! Сиздерди 2026-жылдын 15-январь күнү Жалал Абад облусу, Ала Бука районубуздун тургуну, атактуу палбан Ракай палбандын туулган күнүнө арналган жана жаңы ат майдандын ачылыш аземине арналган аламан улакка чакырабыз. Аламан улакка коюлчу байгелер, акчалай сыйлыктар болот. Майда жандыктар, килем, палас жана алды алдыга бир топоз коюлат. Урматтуу палбандар, келип, Ракай палбандын кубанычын тең бөлүшүп, ойноп кетиңиздер. Сиздерди урматтоо менен Ракай палбандын үй бүлөсү жана үзөңгүлөш достору.